Ассалам алейкум, кыргыз элим, кайрымдуу бир туугандар! Мындан бир канча күн мурун ушул Ал жардам кайрымдуулук фондуна ушул Асель эжебиз менен Назира карындашыбыздын муктаждыгы, оорусу тууралуу ушу элден жардам сурап кайрылганбыз. Берешен, жоомарт ушу кайрымдуу элибизден 36 400 сом чогулуп отурат. Ушул сиздердин аманатыңыздарды өз ээлерине тапшырганы келип отурабыз. Ушу бир аз да болсо да ушу дары дармегине, муктаждыгына бир пайдасы тийип калабы деген үмүттөбүз. Кыргыз элим, сиздерге Алла ыраазы болсун, берген кайрымдуулук садакаңарды Аллах Таала кабыл кылсын. Алла ыраазы болсун. Ушу эки кызыма кылган жардамыңарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Алла силерге дагы узун өмүр, чың ден соолук берсин. Эки кызымдын ушу дары дармегине кылган жардамыңарга ыраазыбыз, кыздарым, ыраазыбыз. Алла ыраазы болсун.